Салам достор. Бүгін сіздер менен сырты кыртылдаган, ичи болсо жуп-жумшак крылышки жасайбыз. Эгерде сіздерге да кызык болсо, менен чогуу бирге болуңуздар. Алгач крылышкини жууп тазалап алып, муундарга бөлүп алабыз. Учундагы эң ичке муунун кесип алып салабыз. Эми муну маринадтап алабыз. Ал үчүн анын татымына жараша туз, ачуу калемпир, кызыл таттуу калемпир, кургатылган сарымсак, куркума деген татымалдар топтому, кара мурч, ошондой эле бул татымалдар жакшы даам бериш үчүн бир аз өсүмдүк майын куюп, жакшылап аралаштырып, 1 саатка маринадтап коебуз. Бул учурда картошка фри даярдап алабыз. Ал үчүн картошканы таякча түрүндө туурап алып, муздак суу менен 2-3 ирет чайкап жууп алабыз. Эми аны кагаз салфетка же болбосо марлинин үстүнө жайып, кургатып алабыз. Эми табага көбүрөөк май куюп, ысытып алып, картошканы аз-аздан салып, алтын өңгө келгенге чейин аралаштырып, кууруп алабыз. Картошка даяр болду. Эми аны ысык кезинде туздан сээп аралаштырып алабыз. Бул учурда крылышкилер да маринадталды. Эми бир аз унга туз жана кызыл таттуу калемпир кошуп, жакшылап аралаштырып алабыз. Эми крылышкилерди ушул унга бөлөп алып, мына ушундай сүзгүчкө салып алсаңыздар ыңгайлуу болот. Себеби азыр муну муздак сууга салып алып, кайра унга бөлөйбүз. Ошондо ун крылышкиге бир катмар болуп жабышып, бышырганда сыртында кыртылдаган кабыкча пайда болот. Баарын ушул ыкма менен алгач унга бөлөп алып, андан соң сууга малып алып, кайра унга бөлөп даярдап алабыз. Эми аны да ошол эле картошканы бышырып алган майга ысытып туруп, салып, эки жагын кызарта кууруп алабыз. Болжол менен 3-4 мүнөт кууруп алсак, жетиштүү болот. Крылышкилер даяр болду. Эми аны майдан чыгарып алабыз. Баарын бышырып даярдап алган соң, картошка фри менен бере берсек болот. Мына достор, өзүңүздөр байкагандай, сырты кыртылдак, ичи болсо аябай сочный крылышки болду. Сиздерге да бул рецепт жакты деген ойдомун. Андай болсо каналыма катталып, лайк басып, жакындарыңыз менен да бөлүшүп коюңуз. Ой пикирлер болсо комментарий жазып калтырсаңыздар болот. Кийинки видеодон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.